Саламатсыздарбы! Мен Турдалиева Тахмина, №1 Ак Суу жалпы билим берүү орто мектебинин 11-Б классынын окуучусумун. Кыргыз тил күнүнө карата өз калемиме таандык төмөнкү чыгарманы окуп берейин. Эне тилим, ыйыгым. Эркин сүйлөп, өз тилимде ырлар жазам. Китеп окуп, билимимди арбындатам. Кыргыз тилдин сөз байлыгын кеңейтип, мен тил кудугун андан ары терең казам. Тил үчүн биз кыргыз деген наам алдык. Кыргыз тилин гүлдөтүүгө кадам салдык. Ата бабам басып келген жолун таап, андан ары өркүндөтө биз уладык. Эми биз да жоготпойлу бул мурасты. Башка элдин тилин өздүк кылабызбы? Жат тилинде сүйлөгөнү аз келгенсип, орусчалап маек куруп баштайбызбы? Туура, көп тил билсе жаман эмес, чегинен да ашып кетүү туура эмес. Жан дос менен башка тилде сүйлөгөндөр өзүн кыргыз дегени да туура эмес. Абайлагын, тил жоголсо, эл жоголот. Кыргыз эли бытырашып, тез жок болот. Манас атам жыйнаган эли менен сүйлөп келген тили да тез жок болот. Мен ишенем, кыргызымдын биримдиги жамандыкка жол бербейт аракети. Жүрөктөрдө түбөлүккө жаңырасын кыргызымдын келечеги, кыргыз тили.